Мынакей, Феррари базарга келдик. Тамаша, достор, бул Феррари эмес, мынакей, жалаң ушундай сиздер сураган Вольволар да, кыпкызыл болгон. Кыргызстанга келгениге бир 3-4 күн эле болуптур. Ушул Вольволорду сиздер үчүн тартып чыгарабыз. Эми бул Вольволар, мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар, номери дагы Европадан келгени, мындай дайын эле турат Кыргызстанда, бирок растаможка болгон, баардыгы 500 ат күчүндө. Азыр сиздерге мындай сырткы көрүнүшүнү, дөңгөлөктөрүнө, ички көрүнүшүн бир катар тартып көргөзөлү, бир катар, мындайча айтканда, ачыгын айтканда, мактайлы. Бирок мактоого ылайык эле баягы жакшы машиналар келиптир. Анда эмесем, азыр ичине бир тартып көргөзөлү. Бөлө, келиңиз кана, мен ичиге чыгып. Ичи дагы өтө таза экен да. Бунун бул баягы Майбахка чыккандай эле чыгат экенсиң. Кана, мына, караңыздар полдоруну, спальныйлар, мынакей, өтө дизайн дагы өтө мощный экен. Потолокторду караңыздар. Эми эң кызык жери, баардыгынан дагы сиздер үчүн баягы пробеги кызык болсо керек. Пробегини ушул жерден тартып коелу. Мынакей, 713 000 дейт. Кыскасы, достор, урматтуу көрүүчүлөр, ким алам десе, экрандагы номерлерге кайрылыңыздар. Баасыны жазбадың дебеңиздер. Реальный клиент болсо, баасыны айтабыз, көргөзөбүз. Кыскасы, ошол жерден билип аласыздар. Мынакей, дөңгөлөктөрдү караңыздар, өтө мощный да. Бул алюминий дискалар да жалтырап турат, сүрөтүңүздөр көрүнүп турат да. Анан караңыздар, бул жакта, мына, артыны дагы бөлөк келсеңиз, мына, караң, нержавейкалар менен ушундай капталган бактары, наркы жагы, мына, үстү дагы алюминий. Ушундай мындай сонун болуп, мындай бир колду каралып айдалган, линиясы бар Вольволар керек болсо, Бишкекте турат. Келип, экрандагы номерлерге звонок кылыңыздар. Мындай Вольволарды табыш өтө кыйын, аз болот. Жакшы нерселер, билесиздер, аз болот. Ошондой эле дагы кандай керек боло турган болсо, сиздерге на выбор. Бул жакты бир көргөзөлү, мына, келиңиздер, караңыздар. Бул жакта дагы бир кызылы бар, ал эми бул жакта дагы ушундай бир кызылы бар сиздер үчүн. Азыр келиңиздер, эми ушуну дагы сырткы көрүнүшүнү бир катар көргөзүп кетели. Булар дагы кудду жаңы көргөзгөнүбүздөй, баардыгы тартылган, 500 ат күчү, автомат коробка, мотор, коробкаларында эч жеринде иши жок, айыбы жок. Отурасыздар, солярканы куясыздар, айдайсыздар, болду. Ушундай машиналар бүт баардыгы растаможка болгон, алюминий дискалары да, темир дискалары да. Кыскасы, дөңгөлөктөр баардыгы баягы 100 пайыздыгы деле бар, 50-60 пайыздыгы деле бар. Өзүңүздөр тандап, на выбор аласыздар да. Ал эми дагы кандай машиналар керек боло турган болсо, экрандагы номерлерге звонок кылыңыздар, ошол жерден сиздерге тартып көргөзөйлү. Азыр сиздер алдынан дагы бир тартып береличи, мындай көрүңүздөрчү. Ушул жерден бир.